Урматтуу улуу журтум, мекендештерим, бүгүн эл агартуу тармагынын өкүлдөрү, мугалимдер, биз жана шакирттерибиз ушундай оор күндөн чыгууда сиздерге дем күч берүүгө милдеттүүбүз. «Күч бирдикте» деген уран астында баарын жеңебиз. Мекеним артка кетпей, минус менен, ар дайым алга жылсын плюс менен. Кыргыздын эч бир жаны ушул күнү оорубасын коронавирус менен, оорубасын коронавирус менен. Кайрылуу болсун элибизге бул ыр бизден. Жаз келди, илдет кетсин жерге бизден. Ташталсын аруулукка кадамыбыз, ылайым тынч болсо экен заманыбыз. Элде болсун жакшылык, ченеми жок, а элди сирткен илдеттин кереги жок. Биз, жаштар, өзүм дебей, элим дейбиз. Күчтүүбүз, бул илдетке жеңилбейбиз. Аллахым кубат берсин башчыбызга, дарыгерлер аман болсун бактыбызга. Кайрыбай эч бир жандын канаттарын, кыргызга жар болсо экен Жараткан. Туу тутуп сактайлычы адамдыкты, амандык жеңет бүгүн жамандыкты. Өчпөсүн жаштык жыргал жалыныбыз, кошулсун элге бүгүн салымыбыз. Кайгырбай күлүп жайнап шаттанганды Кудай да сактайт экен сактанганды. Көз жашы кыргызымдын акпаса экен, элимди Кудай өзү сактаса экен. Бул илдет бүт дүйнөгө чукул келди, ой, элим, эсти жыяр учур келди. Сакталбай элестерден өчүп кетет, чыдайлы, бул күндөр да өтүп кетет. Чыдайлы анча мынча каршылыкка, буйруса, баардык нерсе жакшылыкка. Кайгыруу, азап менен коштошолу, келгиле, күлкү менен достошолу. Жаштардын үнү бүгүн элге жетсин, оорубайлы, ден соолукка эмне жетсин. Кел, жараным, Кудайдан жакшылыкты тиленели, биринчи өзүбүзгө ишенели. Тоскоолдук болсо деле жолубузда, келечек мына биздин колубузда. Мугалимби, жумушчу, элибиздин жүрөк тартуусубуз. Күч бирдикте, кел, замандаш, кел, тууган, мекен үчүн бүт бардыгын жеңебиз. Күч бирдикте, кел, замандаш, кел, тууган, мекен үчүн бүт бардыгын жеңебиз.